Кыргызстандын улуттук валютасы жүгүртүүгө киргизилгендигинин 30 жылдыгына арналып Бишкекте эл аралык каржы форуму болуп өттү. Ал технологиялар, мүмкүнчүлүктөр жана туруктуу өнүгүү деген теманын алкагында уюшулду. Иш-чарада дүйнөлүк тенденцияларды эске алуу менен төлөм рыногун санариптикке өткөрүү, ошондой эле туруктуу жана жашыл каржылоо маселелери талкууланды. Форумга катышкан министрлер кабинетинин башчысы өз сөзүндө 30 жыл ичинде кыргыз сому көз карандысыз акча кредит саясатынын негизги куралы гана болбостон, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн туруктуулугунун жана өлкөнүн көз карандысыздыгынын ажырагы символ болуп калганын белгиледи. Ал ошондой эле мамлекеттик каржы рыногун жөнгө салуучу органдарынын ыкчам ишмердүүлүгүнүн маанилүүлүгүн дагы атады. На финансовом рынке рынок тенденциялар, рынок субъекттеринин болгон суроо талаптары, ошондой эле рынктын жана технологиянын өнүгүү болжолдору эске алынышы керек. Ушундай мамиле менен гана тенденциядан артта калбай өнүгүүнү камсыз кылууга болот. Биздин алдыбызда экономикалык өсүштүн жогорку темптерин сактоо жана социалдык программаларды каржылоо үчүн бюджетти мындан ары көбөйтүү милдети турат. Бүгүнкү эл аралык форум санариптик трансформация жолунда мындан аркы өсүү жана өнүгүү үчүн практикалык мааниге ээ болот деп ишенем. Дагы бир жолу биздин сомубуздун маарекеси кут болсун.